Я болду го биякта. Ажанына. Ой, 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 ой болду го. Бери баягы гамаш деген аттар яман кылат да берди. Карабай келди, уруп кетти. Э, Руслан, э, Руслан! Тең жок, тең жоксуң. Мына, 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 мына. Эй, тизгинди кармап койчу. А, жаныбар. Кимде кетти, кимде кетти? Эй, кимде кетти? Эмне эмне болуп кетти? Улак нары кетти, биз мене тыгынып калып калдык. Мен дагы чакан ат болду да. Бир ат келип сүртсө, 4 метр нары кетип калды. Биринчи ден соолук болсун, заман тынч болсун. Ушул аяш үкөлөрүбүз, мына үкөлөрүбүз улак берип атыптыр. Ушу достор жакшы, ушу тилеген максатына жетсин, 1000 жылдык достордон болсун, дайым келечеги кең, жакшы жаш кыргыздын жаштарынан болсун да. Айтканыңыз келсин, а? Ушинтип элди чогултуп улак берген жаштардан болсун. Айтканыңыз келсин. Кыргыз элди бириктире турган ушу улак экен да, кыргыздын спорту. Ошон үчүн мынабу сагынган досторуң менен, көрбөй жүргөн теле туш группалаштарың менен ушул жерлерде көрүшүп калат экенсиң. Ошон үчүн кыргыз элге рахмат, ушу бизди ушул спорт, ушул улак тааныштырат экен. Ден соолукта болсун. Айтканыңыз келсин. Бу кандай атты минип турасызбы? Көрктүү атты минип турасызбы? Бир буруп коюңузчу кана. Аз, бир минут. Бул Тарандын урпагы. Тарандын урпагы дең. Таран деген атактуу ат болгон, а? Ооба. Таран деген каерден чыккан ат болгон? Ушу аксакалдардан чыккан, андан Карамартка барган. Кара Булактан Карамартка барган. Кызкөлгө барган, Кызкөлдөн Казакстанга кеткен. Кызкөлдөн кийин Казакстанга кеткен андан ары. Таран деген аттын уругунан күчтүү, атактуу ат болгон, а? Ушундай. Бу канчага келген бу? Баасын айтпайбызбы келгенде? Атасы 1 миллионго келди эле, сатылды. Атасы 1 миллионго келгенде сатылган. Эмеге коюп атат, үйргө коюп атат. Азыр үйрдө. Ооба, аны деле баягы 1 миллион кызыгып бербедик аяк бияка. Өзүбүзгө бердик, азыр мына көк жаңакка коюлду деди го. Көк жаңакта дең 1 миллиондук атасы. Сайышып, бирок мына жерде бир нерселерин жакшы кылып атат кыргыз элинде. Жанагындай илгери чапкан палбандар билеги менен алган убакытты алчу эле илгери. Азыр барып тээкке салып атышат. Ошолорду токтотобуз деп, тээкке бербейбиз деп, жакшы неме кылып атышат, инициатива коюп атат. Азамат ушулардын. Эми эмне дейли, ушул палбан, ушул балдардын ниетине, ниет тилесе ниетине жетип, жакшы тилекте, ден соолукта чың болуп ойноп келип жүрсүн, жамандык көрбөй. Айтканыңыз келсин. Эмне дейбиз эми, ушу төрт дос улак берип атты, элди чогултуп, мына оңор эмес эл. Ушуну көп болуп кеттик эми келип. Насип этсе, азыр улагы келсе, чаап, ойноп күлүп кетебиз да эми. Ошо. Абам базардагы күчтүү соодагер абам, а? Аттын кылын, аттын кылдуусун, улагы барын. Андай атка жүрөгү бар соодагер жакындашат. Абама окшогон. Өзү саяпкер. Өзү саяпкер. Саяпкер ушу. Көзү курч абамын. Мен абамды сырттан тааныйм. Көзү курч, атты көрүп эле сындайт. Саяпкерлигин айтып кое бер. Ошон үчүн кушту болуп атат турбайбы? Тынч болуң, бар болуң. Иштерге ийгилик. Амин. Амин. Аллаху акбар, айтканыңар келсин. Ооба, болуптур. А мына тополоңду көрүлө. Тополоңду көрүлө. Хай, хай, хай. Бери козголуп баштады го. Бери козголуп баштады го. Де. Ай, хай, хай. 5000 сом экен азыр. Үч орун сайылган экен буга чейин. Э, палбан, бери кара, палбан. 10 000 болуп кетти, эй, 10 000 болуп кетти. Эми титиреп ал бол, бул бол калса, канча мынча ат салып берет. Мен мына чакан аттамын. Бир ат келип салганда 3 метр, 3 метр кетип калат бул жаныбар чакан ат. Ошого туура түшүнөсүңөр. Видеонун качествосуна. Уя, уя, одат. Ат экен го. О, кашкат. Кашкаттагы алдын көтөрүп кетип жанар 50тен секирип. 50тен секирип кетип го. Акам нары басып, бери басып, бир кичинекей ачык жер таппай атат мына. Во, таап алды. Ушул ат кирип атты азыр. Ушул ат кирип атты азыр. 50тей секирип кирип атты ушул ат. Мына. Ошо ачык жер ортодогу коридор мына. Биякта улар колдот. Биякта зрительдер. Чынбы, ака? Мына ушу коридорду айланып чакан аттын күчү жетишинче тарта беребиз. Жана эле галан энеси токтуп жүрүп ала албайбыз. Анда туура түшүнгүлө, туугандар. Көрүп атасыңар, бул жерде жыгылып калсаң, эч ким сени «Эй, адам жыгылды» дебейт. Бул жерде илажы болсо, жыгылбашка аракет кылыш керек. Мына пычагын алып кетти. Биякта бирөө кесебиз, жипти кесебиз деп, ыя ыя болуп атат. Мына каердин балбаны? Кара Чолок. Кара Чолоктун балбаны атты дем алдырып атат. Мына кайра кайра ат салып чыкты азыр. Мына горячий жерлеринен. Жетпей атат дейт. Ана ошо чоң атты жетпей атат дейт, чоң килеген атты жетпей атат дейт. Эми зардасы болбосо, атың чоңбу, кичинекейби, баары кыйын. Нар жагында жүрөгүндө зардасы болсо, тирелип жаныбар кирип кетсе. Мына улак болуп атат. Мына биякта, ушул жакта топ тартып чыктым азыр. Аксакалдар бар экен биякта. Ооба, ассалам алейкум, ооба, барсызбы? Жакшы. Каерден аксакалы, канча жашта? Мен 64кө чыктым. Жомарт деген мен болом, Кылбаттын аксакалы болом. Улак жакшы өтүп атат. Жакшы, маанай жакшы. Ушундай улактар болуп турсун. Кыргыздын салты ушу жанатан бери сорунда, бул сорунчулар жакшы нерсе айтып атат. Тээке салба, чылбырга салба деп, жерге түшүп алып бербе деп. Эски улактын нукура правиласын колдонуп атышат. Мен ошого өтө ыраазымын. Мен атымда кесүү Көк-Арттан болом, ушу кичинекейимден бери ушул жерде өскөнмүн. Мына кыргыздын улуттук оюну экен, ушул жакшы болуп атат. Ушу достошкон балдар, ушу улак берип аткан балдардын ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ушундай элдин салттын немелерин кылып үйрөтүп жүрө берсин элге. Заманыбыз тынч болсун, эл журт тынч болсун. Мен өзүмдүн атым Талайбек. Маркай Сайдан болом, Кочон полбондун акасы болом. Улак өтө жакшы өтүп атат. Тек жиби жок, өтө зор өтүп атат улак. Улак ушундай болуш керек. Мына ушу өрөөн-өрөөндө улактар ушундай болуш керек. Мен ушуга кошуламын. Балдарга ыраазымын, ушул балдар берип аткан балдарга өтө жакшы. Рахмат. Рахмат ушу балдарга, чоң рахмат. Тынч болгула, шептер, тынч болгула. Ха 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 болуп атат го эми биякта. Эмне болуп атат экен эми? Ама жаныбар ичим ачышып кетет, ошо ортого жете албайчы. Ортого жетип тарта албай. Өтө ичим ачып атат. Жаныбар. Ой, кол менен алгыла дейт. Улак кол менен алгыла дейт. Аттын көрктүүсү го бул, кара кашка жаныбар. Карагыла муну, эки аркаңкы алдыңкы дагы бир путу кашка болгондо хадистеги ат болмок экен, кара кашка болуп. Ооба, кандайсыз, ооба? Жакшы, Аллага Ат тарбиялап атабыз. Ассаламу алейкум. Урматтуу кыргыз элим. Ушу бүгүн мына ал жоролор улак берип атыптыр, улагы жакшы өтүп атат, эңиш күрөш өткөрдү, жакшы өтүп атат. Элибизде ошо тынчтык, ынтымакчылык, токчулук, молчулук болсун. Ар кандай бала апаттардан Алла Таала сактап, ушундай той тамаша көп болсун. Айткан берсин. Рахмат сага да. Бу тарбиялап аткан атыңыз каяктан келген? Кандай ат бу? Өз түбү Польшадан келген. Польшадан келген. Эми үйрөтүп атасыз эми. Ооба. Бу жүрөктөрү кандай, жүрөгү барбы? Жүрөгүн эми текшеребиз да, эми салып атабыз, эми текшеребиз. Жүрөгүн эми текшерип атабыз, а? Ооба. Жакшы, мына эми салып текшерип атабыз. Польшадан келген атты мына. Аралап, аралап, айланып, айланып кирип атат. Айланып, айланып. Кол менен. Тарт! Тарт! Руслан Балбан, Руслан Балбан бияка жүрөт. Кайсы ат бул, Руслан Балбан? Шерден, аренда бул. Баткендик балбандар карап багыла. Мына өспүрүм ат, жаш ат жакшы кире албай атат да. Алаңдап үркүп, ошо улак кызып атат. Экинчи улакты союп даярдап келгенден бери 40 мүнөт өттү окшойт самада. Андан деле көбүрөөк өттү. Чыга элек. Улак чыга элек. 5000 сом бир шакек беле же 5000 сом эки шакек ушундай болуп. О, ошол жерде кажы-кужу болуп турабыз мына. Ушу өспүрүм ат кирген жерге чейин байыпта барып атабыз. Бул жаныбаран 9-катарга зорго барып атат. Кимде кетти, кимде кетти? Ошо ордунан жылдырды го, ошо наркы турган жерден нерге жылдырды го. Кимге? Ким таштады экен? Куш балбан, куш балбан. Кандай? Барсыз жүрөсүзбү? Оорубайсызбы, кабай? Кандай болуп атат бу? Зор, зор, жакшы рахмат. Бүгүн чаппай атасызбы? Жөн эле көрүүчү болуп келдиңизби? Тамаша. Тамаша кылып. Тамаша кылайынчы, эл журт. Ден соолукка жакшы экен, жүрөсүзбү? Тынч болсоңуз. Тынч болсоңуз болду. Шу чекеден көрүлүп турабыз. Зеригип калышкан экен. А, зеригип калып турам, а? Болду, кел тартайын. Руслан Палбан өзү дайым ортодо да ал. Ака. Руслан Палбан дайым эле ортодо. Атты дем алдырган эле чыгып кетпесе. Хоу, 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 хоу болуп атат. Бере эркинге бер. Эркинге бер. Эркин. Карамарттан эркиндики 10 000 эсеп Карамарттан. Карамарттан Эркин балбандык 10 000 халал болду. Колонка жок эми, өзүм кыйкырып тура берем, колонка болуп турам биякта. Чамдагына балбандар күн кечкирип атат чамдагыла. Жок, кума. Төө кеттиби? Төө кетти, төө кетти. Алтыгы таштап төө аласың, эй балбандар. Акалар жылтыңбай. Карамарттын балбаны. Эсеп, эсеп. Эркиндик эсеп дейт мына. Эркин балбан. Эркин балбан Карамарттан болот. 10 000 сом эркиндик эсеп. А, ошо. Кол менен алды, кол менен. Бер карап кой, Эркин ака, бер карап кой. Сүйлөп коесуң. Эркин мына 10 000 сом. 10 000 сом мына, талон 10 000 сомго. Сүйлөп коесуң. Каттуу, каттуу. Акелерге рахмат. Шунчалык улак берип. Бала чакасын урматтуу көрсүн. Өлүккө дос болуп жүрө берсин, жора болуп. Улак жакшы. Азыркы төө кетти кайра. Төө кетти, туугандар. Төө кетти мына. Дагы эмнелер калды экен? Майдалардан дагы барбы? Төө дагы узун бар. Дагы бар, э? Төө кетти. Баарын сагылган. Төөгө кеткени. Эми дагы майда чүйлөр дагы бар экен. Бирок азыр ушунусу төөгө кеткен. Ой, жаныбар. Кочан, он уже тек 6 жылда. Кочан. Кочан. Биякта улакка жете албай эле, көрө албай эле эмне болуп атканын. Мен мына ушул жерде турабыз, эчтеке көрүнбөйт деди. Бирөө тээк болду деп ушул жерде туруп алды. Эми может болуп аткандыр. Ошол адам каяктан билип калды, түшүнбөй атам. Эми ушул жерде тээк болду. 7 метр алдыра турат жерде. Мына, Кочан. Бийик менен 6 жыл. Неде кыла кылабыз? Бийик менен. Тээк менен, кожо эме. Канча тыгыш керек? Кайда тешкен? Кайда тешкен? Ого болот. Айлас болот. Кайда тешкен? Оор экен. Оор. 2 метр канча тыгыш керек кайга? Кайга болор. Камчы кадам. Эмне болот балам? Жаман кызып кетти эми. Өтө кызып кетти. Тамчылап алат. Ага, даңгел жалга чыкты деди. Кимге чыкты? Ой, кимге кетти? Нары кетти, нары кетти. Нары кетти. Хауа! Хауа дейт мына. Аркасынан ээрчи жүрө албайбы? Жа, кимде кетканын көрүргөнгө болбойт. Жолдош да кайердин балбаны эле? Карамарттык Жолдош балбан да кетти. Төөгө. Төөгө ачты, жалга дадыл ачты дейт ама. Ой, ой, ой болду. Биякта Жолдош балбанга төөгө кетти. Жолдош балбан каердин балбаны? Карамарттын балбаны. Акжал. Эмне деген ат бул? Комиссар. Комиссар деген канча жаштагы? 2. Өзүңүздүн атыңызбы? Жолдош балбан Карамарттан Комиссар деген эки асы ат менен. Өзүнүн эки асы аты менен. Комиссардын бир тууган укасы. Бул дагы комиссар экен. Адмирал экен. Комиссардын укасы адмирал экен бул. Жок. Полвон ака, эмне кетти эле азыркысы? Азыркысы айтыла элек. Азыркы айтыла элек. Төбөдөн кийинкиси эмне экени айтыла элек. Жок, эсеп болгон ким айтты да? Берилет. Биз айттык берилет. Палван чыгып келди го мыякта. Аты жыгылган окшойт. Сүрүлүп калды, сүрүлүп калды. Сүрүлүп калды. Сүрүлүп калып атты эле, чодо кайра сүрүлбөй калды. Бер козголуп кетти азыр. Бер козголуп кетип, кайра токтоп калды. Сүрсүр, нары сүрсүр, бери сүрсүр болуп. О, ошо топтун ортосу. Чода бир козголуп кетти. Бир козголду, эсеп болду окшойт. Эми азыр ордунан козголгондон эсеп болду эми. Аттарды кыйнабай. Жок, козголбой калыптыр. Кайра ордуна кетти. Турдук, турдук. Төбөдөн кийинки сорунга дагы деле мына айланып болуп атат. Улак жылып кетти эми эсеп болду окшойт эми. Эми эсеп болду окшойт. Ордунан жылды го бири. 30-40 метрде, 50 метрде жылды ордунан. Ким чыдады? Кумал кайрын палван эке? Ак-Тооктун Кумал палваны чыдап тур. О, ылдыйга чыгып кетти. Кана. Мына гелага кичине мүмкүнчүлүк болуп калды, шарт болду. Болду, болду, болду. Андан кийин Кума палван экинчи төкө чыдаптыр. Туугандар. Ашы Кума палван. Ак-Төөгө таштады, эки өркөштү. Эки өркөштү Ак-Төөгө таштады. Эки өркөштү Ак-Төөгө таштады. Секин, секин, секин. Эми мына мыякта көрүүчүлөргө башын болду мен. Таза болду. Таза болду. Мындай болду. Таза болдубу? Жинкей болбодубу? Таза болбосо сай айланды. Колуңдагы билегиңде күчүң сайбасын. Эми эмнеге эмнеге ат салып атат билбейм эми. Ака кандай болду, ака кандай болду? Жакшы болду. Рахмат. Ушу жайдарымды улак бергениңе рахмат. Ушундан биздин ачин өрөөнү палваны, Үсөн деген палван бул. Үсөн палван, а? Мына бир кумардан чыгып атат экен да Үсөн акам, а? Бүгүн жеңем урушат экен эми. Эми халал палван. Халал палван, а? Кытнар ака. Кытнар ака, жеңем уруша турган болду эми бүгүн. Эч убакыт намазкан адам. А, намазкан адам мына. Тарака, бул кимдин не деген аты? Өзүңүздүн не деген атыңыз бул? Бул бизде Ачыда Алмалыда Айтали деген менин тагамдын аты. Айтали тагаңыздын атыбы? Атты 22 миң долларга берилген эмес. Сатылбайт деп. Өзүмдүн атым, өзүмдүн атым деген деп. А, менин атым үйүрдө жүрөт, тагамдын аты. Тагаңыз сүйгөн күйгөн ат экен да ака бу? 22 миң долларга бербей койгон экен мына. Кайман аты барбы Тарака бунун? Жок, жөн эле турат деп коет. Жөн эле турат деп коет, а? Жашы канча болду эле мунун? Жашы 4 асы. 4 асы жаныбар, кара. Бир 1.70 да, бою 1.70 чыгат. Бул атты Жаныш палван жакшы тааныйт. Жаныш палван жакшы тааныган ат экен да мына. Жакшылыктарда тойлордо көрүп жүрө элек, а бул атты. Sorunumuz көп sorunlardı alıver. Nasip kızı sorunlara. Onun Allahu Ekber diye. Ава, мен төн алам деп едим мына. Өзгөндө Жалыш досума коюп бер, ошо ашыртайын дедим. Эй! Эми насип экен. Авам деди, кача Насип экен ака, насип экен. Мына, мен да бир көтөрөйүн. Кудай өмүрүңөрдү берсин, ден соолугуңарды берсин. Эл көзүнө көрүнүп, эл оозунда жүрүп, ынтымак тырысы болсун, эл журту тынч болсун, эч качан жамандык болбосун, ынтымак болсун. Ушул эл үстүндө көтөрүп, ар дайым ушунда төөлөр эмес, төөлөрдүн чоңураагын алып жүрөр. Омин, Аллах. Омин, Аллаху акбар, айтканыңыз келсин. Тынч болуң, аба, бар болуң. Сорун кут болсун, балбан ака. Болсун, болсун, рахмат, рахмат. Жакшылыктарга. Ушунча неме Аякы Баткенден бери келип тур. Рахмат. Ушерге кичине оюнга катышып бергенине. Каерден болосуң балам? Мен Ак-Токтон. Ак-Тоо Карамарттанбы? Ак-Тоо Карамарттан мына балбан акам. Төгө түшөдү. Бишкектен келген болду. Бешиктеги баланын баатыр болоорун ким билиптир деген мына алиги бир ушундай эле туура айтып атамбы, туура айтпай атамбы? Ушундай бир макал бар эле. Ушул абам шуну канчага алдыңыз да аба? Базарда мен көрдүм эле алып атканыңыз да? 100 миң алдыңыз. Атасы 1,5 миллиондук дейсиз. Колдон алдык, колдон. Акасы 1,5 миллион. Шунун бир тууган акасы 1,5 миллионго чыккан экен. Кудай буйруса, ошо аттагы 1,5 миллионго чыкканын көрөлү аба, а? Мына өткөндө абам базардан алды эле шуну. 100 миңге тааныш билишчилик өзүнүн тааныш билиштеринен алды эле. Мына аттын жакшы жашында эле жакшы бул. Төөдөн кийинкиси дагы эмне болду билбей калдым. Азыр алып чыкканда билебиз. Чаптарага ким берет арендага? Арендабы? Арендада. Канча бар аренда? Билбейм эми. Чоң рахмат айтып коебуз да. Ия болду. Ияны переводу билбейм. Хоу деп биякта энесине чачып чөгүп атат. Ха десе мен кирип кетсем да, ха десе мен кетсем. Мына улак ой эди, о да ушу. Көк аттын артында жатат. Өз сөкүмөгүлө шептер. Чык эшикке деп коет. Ой да бир чык эшикке деп коет. Мына улак мына. Ой улак мына. Мына ким көрүп атат ошо? Тор аттын алдында, тор аттын алдында. Ошо кызыл шапка ак кийимченин астында турат. Мына өспүрүм атты айланпаны туура кармап киргизип берсең болот, айланып аткан жериненчи. Бир чоңураак ат кирген аркасынан алдап киргизип берсең болот, просто жыгылат да кирет. Кирип эле акшыңдап эмне кылышын билбей калып, чыдап коюң, Палван ака, чыдайң. Вот сен чыдап коюң. Вот, жаныш качырманча жок. Биякта жаныш качырманча жок дейт биякта. Бакай жет эле, бакай жет. Бакай жет эле, бакай жет. Жет бакай. Алса угул бакага сөздөрүнө угузуп турам. Силерге туугандар. Калды. Түштү. Улак түштү, топтун ары кетти, тапыраган менен. Кулагы жок эле. Эре учкашып алып кирип кетти жерде. Нүкү палван. Нүкү палван жүрөт, ат болуп гана туруп силкей берип, кага берип. Катаңдарга чык жаштар. Кандай соо? Ана жүрөк 18 жашар экен бирок, а? Абамда жүрөк 18 жашар экен. Айда! Айда! Солдат. Хай. Камера кыйшайып, атым жыгылайын деп. Ушундай да улакта. Энеңерди көрө элек болсоңор, улакка келсеңер, энеңер ушул жерде. Көрөсүңөр, маза кылып. Нары сүрдү, хай болуп кетти го мына. Кимде кетти? Hey, балбандар, кимде кетти? Эч кимде кетти, токтоду кайра эле. Нары салым, мен ушул жерде кыймылдабай тартып алайын. Элдерге көрсөтөйүн, улакты сагынгандарга. Жер жайында экен ана. Бул бийикте туруп тарткан жаманда кирбеген аты жогорудан ылдый салат. Мына учкашкандар кетти го, мына учкашкандар. Улакчы пассажирин кетти го. Улак тутту дейт, акырлар экен бу. Пробка болуп калды го бу. Чамдагыла, палвандар, чамдагыла. Салбайсызбы, ака, эмне болду? Жүрбөй атабы? Ох, могу камераны көтөрүп тура берип, колум калтырап калды бакырына талып. Туура түшүнөсүңөр, туугандар. Анча-мынча кемчиликтерди туура түшүнөсүңөр. Ая, болду. Мына акыркы сорун деп что-то 10 000 кылгандай болду го, эми билбейм азыр кандай болот. Акыркы сорун эле. 10 000, эй, акыркы 10 000 экен. Эй, палвандар, акыркы 10 000ге путты кылды. Мына путты кылды. Путты кылды, путты кылды. Мына улакта ушундай болот, туугандар. Hayda, hayda olsun. Нары сүрүлдү. Оушеке. Во, мына, биринчи жолу. Жодар палван алып кетти, Жодар палван. Я, ана эми ушинтип чабып, болот экен го ушинтип чапса. Жодар палван да кетти. Жодар палван да кетти. Hayda. Жодар сүйүнгө бер дейт. Сүйүнгө минире бер дейт. Ошо ашырыш керек экен да сүйүнөкө, значит. Ат баткы менен минир дейт. Руслан палван жөнеліп кетеді, Руслан палван. Короче, Жодар ака, сорун кут болсун. Болсун. Бу жанагы тор ат беле экен, мен жаңы эле тартып кеткен. Ха, жаныбар тор аттын бирдекеси бар экен, а? Эмнеге чыгардыңыз, ака? Напасы раста болсун. Чарчап калды, чарчап. Чарчап калды. Напасы растасын. Ака, ассалому алейкум. Барсызбы? Иштериңиз жакшы, жүрөсүзбү? Ден соолуктарыңыз? Зор, зор. Бу улак өткөрүп аткандарга каалоо тилек. Каалоо тилек. Зор кылып өткөрүп атат. Жакшы. Оюн зор болуп атат. Бу ат боюнча бир маалымат берип койбойсузбу? Ким деген ат бу? Кандай ат бу? Жаныбар. Россия. Россиядан келди, Ростовдон келди. Бу канча жашта бу? 7 жаш. 7 жаш. Бу примерно айтпайбызбы келген тыйынын, ака? Жок. Айтпайбыз, а? Бул 10дун үстүндө бул, а? Жок, ага жетпей. Ага жетпей калдыбы? 10го жетпеген акчага келиптир бул мына. Жаныбар. Корабль экен да. О, ошо мына кырдан түшүп кетти ылдыйга. О, аңга түшүп кетти. Ажы-кужук, ажы-кужук, ажы-кужук ошол жакта улантат дальше. О, аңга түштү. Каяктан көрөм ошону айтып. Жалал Абад деген YouTube каналдан көрөсүз, ака.